Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга бир жакшы 3 жашка толуп аткан ушул өспүрүм чыгат. Туугандар, сатууга мына ушул көкчө чыгат. Азыр бунун маалыматтарын айтып беребиз, туугандар. Теги өзү Абакандан келген. Наракы имчи Санжар. Азыр маалыматтарын, ээсинин айткан маалыматтарын айтайын, туугандар. Бул жазга бышты чыгып атыптыр, туугандар. Жазга 3 жаш болуптур. Абакандагы Нурбай деген акенин Сармат деген атынын, туугандар, акыркы баласы экен. Мынакей, ушу ар дайым Н деген тамгасы болот. Ушу Нурбай деген акенин үйүрүнөн чыккан жылкылар. Бияка бастырчы. Жылкы жаңы үйрөнчү экен, буюрса. Азыр дагы маалыматтарын алып берем, туугандар. Ээсинин өзүнөн да сурайын. Санжар. Бияка бурчу. Санжар, бунун канча чыгат бою быштынын? Ой, бул басан. 1,60 плюс. 1,60 плюс, э? Ооба. Канча болду муну үйрөтүп минип атканыңа? Эки жолу миниш. Бурулуштар жакшы эле үйрөндүбү? Жакшы. Бурчун ары бери. Оңго солго буруп. Бүгүн ошондо канча, үчүнчү жолу минилишиби? Экинчи жолу миниш. Экинчи жолубу? Ооба. Жаңы үйрөнчү экен. Жылкы жакшы экен, туугандар, өтө. Колго негизи жоош жылкы окшойт. Экинчи жолу мингенде ушундай болсо. Көкүрөктөрүн көрсөтөйүнчү. Бастырчы нары. Үйрөнүшү жакшы экен, туугандар. Ээсинин номерин калтырабыз. Азыр баасын да сурап берейин. Жар, бул көктүн эми баасы канча болот? Баасын айт. Бунун баасы 285 миң. 285 миң. Кеми болот, а, буюрса? Болот. Мына, туугандар, 285 миң экен, туугандар, ушу бышты чыкма. Мына, буюрса, жакшы үйрөтүш коюптур. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер. Бышты, туугандар, Бишкекте турат. Ээсинин да номерин коюп коебуз, буюрса. Кимге жакса, байланышка чыга бересиңер.